Бир нече күн мурун интернет тармагына Токмок шаарынын жанында бир нече адамдардын ортосунда ок атышуу менен жаңжал орун алгандыгы тууралуу маалымат тараган. Кийин белгилүү болгондой, ал жаңжал мына ушул Токмок автожол көзөмөл бекетинин жанында болгон. Ошондой эле маалымат тарап, ал адамдар жергиликтүү кылмыштык топтун мүчөлөрү экендиги, алардын ортосундагы жаңжал мына ушул авто көзөмөл бекети аркылуу өтүп жаткан мыйзамсыз аткесил жүктөргө байланыштуу экендиги айтылган. Белгилүү болгондой, ал жаңжалда эки тараптын адамдары тең курал жарактуу болушкан. Анткени учурда травматикалык тапанчадан эки тараптын тең бирден кишинин жаракат алгандыгы тууралуу так маалымат бар. Алардын бири тапанчадан алган жаракаттарын видеого тартып президентке кайрылуу жолдогон. Урматтуу президент Сооронбай Жээнбеков, мен кайрылган себеби ушу Токмокто границада Дунларовто иштеп жатсак бизге иттей кылып итке окшоп атып кетишти. Акырындан ок аткылып атсак анын же больница жата албайсың, же мындай милиция кайрыла албайсың, анткени бүт барын, үстүн бүт барын караган депутат жогорку кеңештики Урмат Самаев кайрылган күнүндө эле эртеси кайра жабылып калат. Канча деланы көрдүңөр, уже канча дела жабылды. Ал эми экинчи топтун лидери Дастан Бейшенкулов учурда ооруканада жатат. Ал да травматикалык тапанчадан жана бычактан жаракат алган. Жүрөк атты, бут катты, бычак мынырганда колун кесип кетти. Сука жыла. Анан аркам могу эмен чапканда бита менен аркам деме. Жашынып жүргөн Аскат аттуу жигит аны өлтүрүп кетебиз деп коркутуп жатканын, акыркы үмүтү президент экенин айтып кайрылуу жолдогон. Ошондой эле ал анын каршылаштарынын жогорку кеңеште колдоочусу бар экенин, ошондуктан анын ишин укук коргоо органдары көзөмөлдөбөй жаткандыгын билдирген. Бирок анын каршылашы Дастан Бейшенкулов ал карапайым адам экенин, жол боюнда турса эле келип аны сабап бычактап кетишкенин айтат. Машина эле менен келишти, келип эле түштү, Нурбеги түшүп эмне турасың деп ошенен анан башталды. Бирөөсү менен камасып, экинчиси чаап анан атып сатып. Бир кандайдыр талап кылган жокпу? Эчтеке талап кылган жок, эмне турасың деп эле, эмне бейне турасың деп эле баштады. Бирок бул адамдар ар кандай маалыматтарды айтып жатышканы менен алар тууралуу ар кандай маалыматтар айтылып келет. Айрым маалымат булактарында бул адамдар жергиликтүү кылмыш топтун мүчөлөрү экенин, эки топтун тең аткезчилик менен алектенип келгени айтылат. Укук коргоо органдарынын маалыматына таянсак, жаңжалга ортодогу финансылык талаш тартыштар себеп болгон. Акча маселеси бул жерде и ошол мыйзамсыз өткөн товарлардын негизинде өзүчө чыгып атат. Эки тарапта. Анткени менен бул иште азырынча түшүнүксүз жагдайлар көп. Анткени укук коргоо органдары ишти кеч алып бара башташкан. Учурда бул фактылар боюнча кылмыш иши козголгон. Мындан сырткары бул иштин тегерегиндеги чуу көбөйүп кеткендиктен облустук башкармалык ишти өз көзөмөлүнө алган. Кенжебай Сатканалиев, Тилек Аскатбеков, 5-канал.